Эртеңден тарта ири соода борборлорунда кийим жана бут кийим дүкөндөрү, зер буюмдар тармагы, тиричиликке керектүү буюм тайымдарды сатуучу жайлар иштеп баштайт. Ал эми балдар үчүн оюн-зоок аянтчалары жана сыйымдуулугу 50 адамдан көп баткан тамактануучу жайлар азырынча ачылбайт. Булардын иштөө процесстерине санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдүк кызматы, санитардык экологиялык инспекция, милиция жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн куралган мобилдик топ көзөмөл жүргүзүп, талапка жооп бербеген мекемелерди мыйзамга ылайык жоопкерчиликке тартат. Азыркы күндө бул илдетти тарабаш үчүн биз ушу жаңы эрежелерди сактоого милдеттүүбүз. Болбосо мындай чоң соода борборлордо бул илдеттин тарап кетиши аябай кооптуу болуп турат. Ошондуктан ар бир соода борборунун жетекчилиги менен сүйлөшүп, алар бизге акимчиликке келип өзүнүн программаларын жана эрежелерин, жаңы эрежелерин, жаңы сунуштарын бизге киргизип көргөзүштү. Ошонун негизинде бүгүнкү күнү биз чогуу даярданып жатабыз. Халима Илипбаева 2 күндөн бери чаң баскан текчелерин тазалап, карантинге чейин жыйнаганга жетишпей калган кышкы кийимдер коллекциясын жайкыга алмаштыруу менен алек. 2 айлык жагымсыз эс алуудан соң минтип кардарлар үчүн дүкөнүнүн эшигин ачаарына кубанып турганын жашырбайт. Опурталдуу кырдаалга карабай ишмердүүлүгүнө уруксат берип жаткан шаар бийлигине ыраазы. Мы заготовились, как обычно, для рук дезинфекции. Бизге берилген тапшырмага жараша бардык керектүү жабдууларды алып дүкөндүн ичин дезинфекциялап жатабыз. Барыбыз тең кол кап жана бет каптарды түшүрбөй тагынып жүрөбүз. Эми эртеңден баштап дүкөнгө кирген ар бир кардарга коргонуучу каражаттарды чачып, бир учурда 2ден ашык адам киргизбейбиз. Как мы закрылись в марте. Ал эми соода түйүндөрүнүн жетекчилигине өзүнүн кызматкерлерин күн сайын текшерип, шектүү учур жаралса дароо тиешелүү жактарга кайрылуу милдети жүктөлдү. С завтрашнего дня запускается торговый центр. Эртеңден баштап биздин соода борборлордо балдар аянтчасынан башка баардык тармак ишке киришет. Бул боюнча арендаторлорго тиешелүү талаптар түшүндүрүлүп, алар 2 күндөн бери даярдыктарын жүргүзүп жатышат. Бет кап тагынбаган кардарларды биздин коопсуздук кызматы ооздон киргизбейт. Ошондой эле сатуучуларды да тыкыр текшерип киргизип жатышат. Эгерде кимдир бирөөдө дене табы жогорулаган өңдүү учурлар болсо, дароо бизге кабар беришет. Ал эми ишкерлерге жеңилдиктерди берүү тууралуу иштер учурда каралып жатат. Служба безопасности сообщает нам об этом, и мы уже обращаемся в соответственные. Эртеңден тарта ишке кирүүчү тармактардын арасында мал базарлар жана унаа базарлары да бар. Мындан тышкары үй бүлөлүк сауна жана мончолор да өз жумушун жандандырат. Ал эми коомдук мончолордун иштөөсүндө бул жолу уруксат берилген эмес. Булардын баарысы эл көп топтолуучу жайлар болгондуктан санитардык чаралар өтө катуу көзөмөлгө алынып, ар бир сатуучу бет кап жана кол капты милдеттүү түрдө тагынып, жанында сөзсүз антисептик болуусу шарт. Өзгөчө кырдаал режиминде өндүрүү, кызмат көрсөтүү жана ичинде коомдук тармактардагы соода жана башка уруксат берилген экономикалык иш аракеттердин түрлөрү чөйрөсүндө иш аракеттерин жүргүзүлгөн баардык ишкерлер Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2020 жылдын 11 майындагы номер 244 токтому тарабынан бекитилген санитардык эрежелер бекем сактоого зарыл. Кийинки этап 25 майга белгиленген. Бул күнү коомдук транспорт ишин жандандырып, дордой өңдүү ири базарлар ачылмакчы. Бактыбек Маматсаев, Пирамида.